Ассаламу алейкум, Султан KG каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөр! Сатууга Шкода Octavia A7 келип калды, туугандар. Мен Москва шаарына келип калдым өзүм кайра. Буюрса, 2017 жылкы 1.6 автомат, ишке даяр. Страховка жок экен, страховка кылып аласыздар, кааласаңыздар переоформление менен, кааласаңыздар иштеп турсаңыздар дагы болот. Же болбосо выкуптагы варианты бар, туугандар. Наличка баасы 630 миң, выкупка первоначальный взнос 150 миң, айына 66 миңден 12 айга берилет. Эки вариантта берилет, туугандар. Машинаны колдон келишинче бир аз болсо да обзор кылып көрсөтүп берейин. Желтый матовый пленкада, кыла турган мелкий мелкий жумуштары эле бар, а так в целом ходовой часть, мотор, коробка жактары жакшы. Өзүңүздөр көргөндөй эле матовый цвет, матовый цвет өзүнчө бир башкача. Колдон келишинче бир обзор кылып көрсөтүп берейинчи силерге. Мына, туугандар, көрүңүздөр, Шкода Octavia 2017 жылкы 1.6 автомат, желтый матовый цветте. Кааласаңыздар оформление менен, кааласаңыздар иштеп турсаңыздар да болот, кааласаңыздар выкупка дагы болот. Любой түрү болот. Наличка баасы 630 миң, дагы бир аз торг болот. Салонду көргөзүп өтүп кетейин. Полностью кожаный неме, чехол кийгизип койгон. Передний подогрев сиденья бар, штатный магнитола, пробеги 594 миң, лобовойдо бир аз трещина бар. Алдыңкы экөө электро көтөргүчтө. Так, бул жагы салон таза, эвакориктери бар, чехолдору таза, жакшынакай болгон чехолдору бар. В общем, туугандар, номерин калтырам, описание боюнча чаласыздар. Могу дөңгөлөктөрүн дагы көрүңүздөр, дөңгөлөктөрү жаңы, ушул сезондо жаңы коюлган баллондор экен. В общем, номерине чалып кайрыла бересиздер. Сиздерден болсо каналга подписаться кнопкасын басып, лайкты басып, комментарий жазып өтүп кетиңиздерчи, ушул Октавиянын баасы канча болду? Если что, туугандар, Кыргызстанга деле транзит номер кылып туруп салып берсем болот, кайрылсаңыздар болот, если что. Баарыңыздарга ийгилик, ассалам алейкум.